Ассаламу алейкум, урматтуу кыргыз элим. Мекендештер Кыргыз Сила YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү. Сиздердин колдооңуздар менен биз бүгүн Талас шаарында жардамга өтө муктаж болгон Адилет байкени зыярат кылып, колдон келген салымыбызды кошуп келдик. Адилет байке тууралуу айта кетсем, үй бүлөлүү, 2 баланын атасы. Азыркы учурда Талас шаарында тынчтык конушунда ижарада турат. Адилет байкенин көзү жакшы көрбөйт. Экинчи топтогу майып болгондуктан ылайдан кирпич куюп, аны сатып күн көрүп келет. Тапкан акчам нан чайдан артпайт, дейт Адилет байке. Өзгөлөрдү айтпайын, өз бир туугандарым менден жиркенет, дейт. Лайк басып таратып салымыңызды кошуп кетиңиз. Адилет байкенин номери описанияга калтырабыз. Ассаламу алейкум, урматтуу Кыргыз Сила, урматтуу мекендештер YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү. Мына минтип сиздердин колдооңуздар менен, сиздердин поддержкаңыздар менен бизде билесиздер, ар ай сайын баягы кайрымдуу бол кыргыз элим деп сиздердин колдооңуздар менен, сиздердин поддержкаңыздар менен ар айда эң муктаж адамдарга колдон келишинче жардам кылып келебиз. Анан бул азыркы учурда бизде мына өзүңүздөр ушул айда кимге кайрымдуулук жасасак экен, кимге садака кылсак экен деп көпчүлүгүңүздөр Таласта Адилет байкени белгилеп, Адилет байкени жазып, чалып, WhatsApp'ка видео сүрөттөрдөн бери таштап, азыркы учурда өтө кыйналып жаткан кези деп ушул байкени белгиледиңиздер. Мынакей Таласка да келип калдык. Кудайым буйрса, мынакей Адилет байкенин үйү. Жүрүңүздөр, Адилет байке менен кенен таанышып, колдон келишинче жардамыбызды кылып кетели. Кеттик, баштадык. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Кандайсыз Адилет байке? Жакшысызбы? Аллага шүгүр. Жакшыбы? Аллага шүгүр. Амансызбы? Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Келиңиз, колуңузду камап коеюн. Кандайсыз, жакшысызбы? Адилет байке, кандайсыз? Жакшысызбы? Жакшы. Ден соолук жакшыбы? Адилет байке, биз өзүбүз тааныштырып кетели. Биз Кыргыз Сила мекендештер YouTube каналынан келдик. Бизде ушундай мээримдүү, ушундай боорукер биздин мекендештерибиз бар экен, кыргыз элим бар экен. Көпчүлүгү ушул элибиздин колдоосу менен, элибиздин поддержкасы менен ар ай сайын колдон келишинче элдерибизге жардам кылып келебиз. Биз просто себепкербиз. Так, мына кыргыз элим колдоосу менен да бардык. Рахмат. Анан биз ушунусунда кимге жардам кылалы десем, WhatsApp'тан сизди жиберип атты. Сиздин сүрөттөрүңүздү азыркы учурда Таласта ушул байке аябай кыйналып атыптыр, жашоо шарты өтө оор экен деп сизди жиберип аткандан ошого атайын келдик сизге. Кандайсыз анан? Жакшысызбы? Жакшы. Өзүңүз тууралуу кичине тааныштырып, эл менен таанышып кетсеңиз. Мен Өмүрбеков Адилетмин. 1985-жылы жарык дүйнөгө келгенмин. Мен ушундай эле иш кылып жүргөм, ушундай эле иш кылып жүргөм. Анан кийин тишу кошуналарым көрүп калып, эметип байкап жүрүшүп, ушинтип көрүп эметишип, күндүр жанатып кирпич куюп жүргөнүмдү көрүп, анан кийин ушулар блогер кызым жанагы Оксанага чоң рахмат айтам. Ошонун демилгеси, ошонун күчү менен ушинтип кыргыз элиме тарап, анан кийин сиздерге тарады да. Мен ошого рахмат айтам. Анын үй бүлөсүнө, бала бакырасына ден соолук каалайм, үй бүлөсү менен бактылуу болушун каалайм бурса. Рахмат Оксана, сага чоң рахмат. Бардыгыңарга чоң рахмат. Ушу менин колум сунуп жардам берип келаткан кыргыз элиме да чоң рахматтарымды айткым келет. Кудай бурса, жакшы баарды, жакшы болот деген үмүттөмүн. Кыргыз элим, колдооңуздарга чоң рахмат. Анан урматтуу мекендештер, буга чейин биз бул байкени тааныбайт экенбиз, көргөн эмес экенбиз. Бизге мына кимге кайрымдуулук жасайлы десек, өзүңүздөр WhatsApp'тан жиберип, чалып, ушуга жардам кылгыла дегенсиз. Анан көрсө сиз Супер ТВ YouTube каналына да чыккан турбайсызбы? Супер ТВ YouTube каналына ошол бердеги блогер кызымча кошунам. Ошол аркылуу ошонун күчү менен чыктык да. Ал кыз эмет ошол уюштуруп, ошол Супер ТВны ошол уюштурган да. Ошо менен чыгып, анан ушинтип эме кылдык да. Азыркы учурда семейный положенияңыз кандай? Үй бүлөңүз, аялыңыз, канча балаңыз бар? 2 балам бар. 2 балам бар. Улуу балам мектепте.
Эки балаңыз бар. Ооба. Бул жакта сиз бул жакта квартирада турасыз. Квартирада Бул турам. Талас шаары туугандар. Талас шаары мына ушул мындай квартираны көрсөтөбүз. Ушул квартирада жашайт экен. Бул жерге квартплата берип жашайт. Сиз да ошондо тура айтамбы? Анда жүрүңүздөр бир жашоо шартын бир көрсөтүп кетели. Анан дальше маегибизди улантайлы, байкем. Келиңиз. Кана бисмилла. Ассаламу алейкум. Кандайсыз? Тураш балам. Жакшысызбы? Ден соолук жакшыбы? Бул жак жеңеме окшойт. Эми келиңизде. Жеңеме экен, Мына кеткандар, мына ушул квартирада жашайт экен бул Адилет байкебиз. Бул жакта жатасыз, Бул жака ошо жака жатып бирден алып. Атасын бияка кирип туруп, мындай көрсөтөбүз. Бул жакта жакыныраак барабыз. Ушул жакта жашайт экен, мынакей. Жата ушул жерде жатып, ушул жерде жашайт экен. Эми мынакей. Бул жакта өзүңүз кирпич коюп, ушул жакта алектенесиз. Ооба. Жүрүңүздөр Азыр күн бир аз кичине сууктагандан байланыштуу суук болуп атат да. Анан кийин азыр колдор үйүшүп калат. Ооруп калбайын деп токтотуп тургандагым. Мына кирпичтерим бул. Ушуну сатып кышкыга кичине Мынакей урматтуу бекендештер, өзү бул байкебиз жөн отурбастан кирпичтер менен ушинтип өзү эмгектенип ылайды топурактан ылай жасап кирпич коюп өзү эмгектенип келет экен. Буларды сатасыз анан? Буларды сатамын. Жакшы. Буларды сатып. Анан урматтуу бекендештер, сиздердин аманатыңыздар, биз дагы колдон келишинче жардам беребиз. Анан Адилет байкенин карталарыны, эмелерин да калтырып коебуз. Азыркы учурда участка алынды дедиңизби? Алынды, фундаменти куюлду. Кудай буйрса эми дубалы туруп баштайт. Уже туугандар Аракет кылышып атат эми. Фундаменти куюлуп, участка элдин жардамына супер тууга чыккан экен байкебиз. Анан мынакей кыргыз элим ушунчалык боорукер, мээримдүү калкпыз. Уже участкасы дагы алынып, андан сырткары фундамент да куюлуп калыптыр. Эми биз дагы Кыргыз Сыйла мекендештер YouTube каналы биз дагы колдон келишинче жардамыбызды беребиз. Анан мынакей ар бир эмеде өзүңүздөр билесиздер, колдон келишинче жардам кылып келебиз. Мынакей байке, бул дагы 100 000 сом. Бул бир эле мен эмес, мына кыргыз элим, мекендештерибиз ушулар бар экен. Ошолордун колдоосу менен, поддержкасы менен биз дагы колдон келишинче сизге жардам берип атабыз. Анан эми үй салыныш керек. Үй салыныш керек. Үй салыныш керек. Буюрса туугандар, мен дагы ушуну менен токтоп калбаймын. Мен дагы обязательно үйүңүзгө салынып кошом. Мына уже таанышып, аябай жакшы байке экен. Мага жакты, характери дагы сонун. Молодец. Буюрса бир туугандай болуп калдык. Эми биз дагы Москвада болсок дагы ошол жактан мына мен лично бул байке менен өзүм дагы элдер кайра жибергенден сиз менен мындай жүзбө-жүз көрүшкүм келди да. Болбосо реквизиттериңиз бар экен. Ооба. Ал кимдер, өзүнү көрөйүн деп просто мен мындай жүзбө-жүз көрүшкөн башка да байке. Ооба. Жүзбө-жүз көрүшкөн башка, жашоо шартын көрөйүн, байке менен таанышайын деп жакшы ниетте келип мына буюрса тааныштык. Эми биздин кызмат Москвада, элдин кызматындабыз. Буюрса ошол жактан дагы колдон келишинче жардам берип, үйүңүздү бүтүрүшкөнгө максималдуу аракет кылабыз дагы. Эми мындай бир кайрылып рахмат айтып кетсем болобу? Урматтуу кыргыз элим, сиздерге чоң рахмат. Сиздердин колдооңуздар менен Кудай буйрса мынакей участоктуу болдук. Мынакей фундаментим куюлуп калды. Ушул менин демилгемди көтөрүп чыккан менин кошуналарыма рахмат айтам. Ошо кошуналарым менин ары бери өтүп, ушул жерде иштеп, күн түндөбөй иштеп атканымды көрүп, ушулардын боору ооруп, ушул бир тууганыбыз ушинтип эметип кыйналып калбасын деп, ушулар демилге чыгарып, мени кыргыз элине таратып, Супер инфого чыгарган рахмат үй бүлөсү менен бактылуу болушун. Анан байке, сиздин көзүңүз деле жакшы көрбөйт турбайбы? Көзү жылдан жылга көз түшө. Мен 6 ай сайын эме да, лечениедамын да. Жаз күз да, жатып турам. Анан өзүңүз азыркы учурда ата энеңиз, бир туугандарыңыз барбы? Бир туугандарым бар. Семьяда канча бир туугансыздар? Өздүн 4 бир тууганбыз, 3 эркек, 1 кызбыз. Эми алар деле колунда болсо мага деле жардам бергизи келет. Колунда жок болгонуна байланыштуу.
ушундай акыбалдабыз биз. Алар деле өз акыбатын, өздөрүнүн аймелерин, өздөрүнүн арабасын өздөрү тартып жүргөн убагыда. Анан сөз ушул жерде баягы мен дагы Кыргызстанга келип, анан элдин колдоосу менен ушул сизди уже келип сизге жардам кылалы деп, андан кийин ушул азыркы учурда сиз Суперинфого чыгыптырсыз. Аны кийин байкап калдым. Кече сиз менен байланышкандан соң байкап калдым. Анан ошондо маегиңизди көрүп калдым. Элдер менден жийиркенет, бир туугандар менден жийиркенет деп. Ошондой маегиңиз бар экен, Ал ак. Анын айткан азыр кажети деле жок эми. Өтүп кетти, ал өтүп кеткен нерсени мен бирок бук болуп ушу бугумду кимге кантип чыгарарымды билбей анан чыгардым. Бирок ушул далил да, бул далил да, мен далилим бар. Аллах Таала билет, Аллах Таала күбө. Далилим бар. Ушундай жиркенет, ушундай бирдеке болсо ушундай болот. Мындай кылгандар бар да. Анан мынакей биздин бул эки YouTube каналыбыз бар. Бирөөсү Кыргыз Сыйла, бирөөсү Мекендештер. Ошол жакта да терең ырасык беребиз. Ал жакта биздин мигранттар, бизди Москвадан көп көрөт. Москвада ушул мигранттарга биз дагы кызмат кылып келебиз. Ал жакта биз дагы ошол мекендештерибизди үйлүү, автоунаалуу кылганга жардам беребиз. Ошондуктан аларга деле мына сиздер бар. Мен эч качан өзүм кылдым, өзүм кылам деп айтпайм. Артымда кыргыз элим турат. Мынакей ушундай аз болсо дагы өзүбүздүн ушундай кыйналып жаткан мекендешибиз мына Адилет байкеге буну менен токтоп калбайбыз. Урматтуу кыргыз элим, мындан дальше дагы буюрса эми үйүңүз бүткөндө келебиз. Ага чейин максимально колдон келген салымыбызды кошуп, колдон келген жардамыбызды кылабыз. Биздин Мекендештер Кыргыз Сыйла YouTube каналыбыздын катталуучулары да жөн карап турбайт. Буюрса өтө мээримдүү, өтө ынтымактуу, өтө биримдиктебиз биз. Иншалла буюрса үйүңүздү тургузуп бүтүрүп, буюрса иншалла келебиз дагы. Барып көрүп келсек Барып көрүп келели машина менен анда. Жүрүңүз, ошол жактан улантабыз. Жүрүңүздөр тоолдар, участокты үйүн көрөбүз, ошол жактан маегибизди улантабыз. Жүрүңүздөр. Мынакей, урматтуу мекендештер, буюрса бул байкебизге ушул участок алыныптыр. Ушул участок алынып, фундаменти дагы куюлуптур. Бул канча комнат, канча бөлмөлүү үй боло турган болду бул жак, байке? Келебиз. Булбу? Ооба. Бул биягым зал. 12'ye 8 да. Биягым зал. Биягым хол. Душ. Душ. Киребешим, топкам. 1, 2, 3, 4, 5. 5 бөлмөлүү болуп калат окшой. Зал менен 6 болуп калат экен, Жакшы, мынакей. Бул фундамент качан куюлду эле? 3-4 күн өттү. 3-4 күндө куюлуп бүттү. 3-4 күндө куюлуп бүтүптүр. Мынакей урматтуу кыргыз элим, урматтуу мекендештер, бул жакта уже участка алынып, фундамент куюлуптур, эми үйдү салып бериш керек экен. Үй калыптыр туугандар. Ошого бизде Москвада эмгектенип жүргөн мекендештер Сбербанк азыр Россиядан Кыргызстанга М-банкка которуш кыйын болуп калды. Бул байкебиздин өзүнүн дагы Сбербанкын коебуз. Анан биз дагы билесиздер, колдон келишинче жардамыбызды берип, үйдүн бүтүшүнө салымыбызды кошобуз. Бүткөндөн кийин дагы келип көрсөтүп беребиз. Анан сиздер дагы ушул байкебизге жардам кылам дегендер Сбербанк картасына которуп салымыңыздарды кошсоңуздар болот. Анан байке, мен башында келип эле сизге калпак кийгизем деп, калпакты деле унутуп калыптырмын. Чечиңиз. Ана бер кыргыз фолусча. Мынакей. Ассаламу алейкум, байке, келиңиз, сиз менен дагы бер маяк кылып коелу. Келиңиз. Ассаламу алейкум. Кандайсыз, жакшысызбы? Жакшы өзүңүздөр. Сиз ким болосуз бул байкебизге? Бул жигиттин, бул үй бүлөнүн кошунасы болосуз. Эми төлүктү кошуна деп коет го, жанагы бир туугандан да кошуна артык дегендей. Бул баланы биз 6 жыл болду биздин жаныбызда, жанагы Веремекада жашаганына. Анан нары өтүп, бери өтүп, ушундай ичибиз ооруп, түнкүсүн жана кирпич коюп атканын көрчүк. Илям келчи, действительно ошону көрүп зарыккандык. Анан жанагы келин экөөбүз ушуну
чыгарганбыз. Тобокелге салайлы, бир эл журтубуз менен кайрылып акылдашып эме иш кылайлы эле. Интернетке чыгаргансыздар. Интернетке өз аркылуу туугандардан акча чогултуп, достордон акча чогултуп, башында өзүнүн инстаграм менен кичине эме кылып, бир 500 миңдей акча чогултканбыз. Анан эл буларга биз участок эле алып беребиз деген ниет болгон башында. Анан дальнейший уже участок алып берип коюп какка жашайт деген ой менен кайра фундаментти куйдук мынакей. Бул убакытта 3 күн өттү, 3 күнүн ичинде куюлуп бүттү. Эми мына сантехникалар баары кече кошулду. Бүгүн электричествосы кирет. Энди стяжкасы полный куюлуп, Кудай буйрса кышка чейин киргизебиз деген ниет менен аракет кылып атабыз. Болгон күч аракетти жумшап атабыз азыр. Буйрса кышка чейин Өз жумушубузду токтотуп, анан ушу жигит бала чакасы менен үйлүү болуп, жайлуу болуп, ушу жерден агарып көгөрүп дегендей. Анан таластын ичинен алайын десек өтө кымбат экен. 1,5 миллион деп койду участоктор. Анан ойлонуп биз ушу жерди 800 миңге алдык. Анан калган акчаны ушу тамга жумшайлычы депчи. Анан мына дагы достор, бир тууган эмелер бар экен, инилер. Ушулардын колдоосу менен кече мына фундамент куюлду. Эми дагы өйдө жагын көтөргөнгө дагы спонсор балдар чыгып атат. Жаш балдар, сиздерге окшогон адамдар бар. Мына ушундай кайдыгер карабай ушу балага тамын тургузуп берсек сүйүнүп атат. Кече келишип алып ушул жерден мына өзүм тамым дегендей болуп калды дем. Өзүм Кудай буйрса баары жакшы болот, адилет, эч камсанабай, эл бар, журт бар дегендей. Конечно. Баары Албетте. ошондой. Жерибиз бар буйрса бүтүп кетет. Байке сагылбаңыз. Жашоо алдында буйрса баары жакшы болот. Биз дагы колдон келишинче жардам кылып, кыргыз элинде карап турбайт ушунчалык боорукер, мээримдүү калкпыз. Баарыңыздарга рахмат, ыраазычылык. Кудайым буйрса колдоо көрсөтөм дегендер ошол Сбербанкка калтырып коебуз. Баарыңыздар колдон келишинче жардамыңыздарды кылсаңыздар болот. Рахмат баарыңыздарга, кыргыз элибизге ушундай жардамыңыздарды аябай ушу бала үчүн ыйлап чалгандар бар. Ар бири менен сүйлөшүп, жоопкерчиликти моюнга алгандан кийин эми үйлүү жайлуу болот деп ишеничтебиз да. Рахмат баарыңыздарга. Алла ыраазы болсун сиздерге. Рахмат сиздерге дагы. Ийгилик. Ыйлабаңыз байке, жакшы болот буйрса баардыгы Алладан. Мынакей Алла буйруп, мисалы биз да таласты өмүрүмдө көргөн эмесмин. Мына Алла буйруган экен, таласка келип калдык Алланын буйругу менен. Ушул жака мына мисалы өзүм Баткенден болсом, анан эл сиздер интернетке чыгарып турсуздар, элдер көрүп тур, элдер бизге ушул байкени сунуштады, биз келип калдык. Мен көрбөптүрмүн интернеттенчи. Көрсө сиздер чыгарган экенсиздер. Сөз сизде. Сүйүнүчүңүздү айтып. Урматтуу кыргыз элим, сиздерге чоң рахмат. Сүйүнүп атам, сүйүнгөнүмө эмне айтарым деп ойлоп аттым. Кудай буйрса мынакей өзүмдөн ушу Кудай буйрса сиздердин колдооңуздар менен мынакей ушинтип участоктуу болуп, фундаментим коюлуп, эми Кудай буйрса дуалуу туруп, ишти жабылып калса экен деген ниеттемин. Дагы сиздерден дагы көп колдоолорду күтөмүн. Рахмат сиздерге. Анда бесе туугандар, ушуну менен мына фундаментти көрдүңүздөр. Бул байкебиздин колдон келишинче жардамыңыздарды аябай жардамыңызды кылыңыздар. Биз дагы карап турбайбыз. Колдон келишинче жардамыбызды беребиз. Түшүндүрмө берип коебуз, албетте. Келиңиздер. Мына фундамент 12ге 8. Бунун узуну 12, туурасы 8. Бир зал гостиница, эми коноктору келет деп, коноктор үйү да. Анан бери холл. Бул жер холл болот, кире бериш. Анан бери душевой кабина болот, жерин душевой кылып беребиз. Тиягы спальный, наркы четкенси. Тиги кичек бала ойноп аткан жер кухня, чоңураак кылып, кененирээк кылып салдык. Бул жерден кирет, буйрса жерден киргенде прихожка, нар жагын топка кылып беребиз. Порой отоплениега печкасын бүтүнүн салып, полный отопление менен киргизип беребиз деген ойдобуз да. Бул негизи башында биз ойлогондой бир 2 комната, элдер айтты, 2 комната эле временка салып берип койбойсуздарбы деп. Анан 2 комната временка салып берип койсок, ошо менен калып калат бул бала. Сала албайт деп, анан өзүмө салгандай кылып, өзүмдүн проектим менен өзүм чийдим буну. Анан жашына калып эми жашаганга жараша жашына калып жашасынчы депчи. Талас ичинен айыл жергелеринен чыкты. 1 миллион 700 миңге эски тамдар. Эл деле айтты, ошо тамды деле алып берип койбойсуңарбы деп. Анан эми ал тамды алып бергенде
кайра эле жасаш керек болот, кайра эле сумма акча кетет. Андан көрө тобокелге салдык, эми Кудай буйрса баары жакшы болот деген ниеттебиз да. Рахмат сизге да байке. Ушунчалык жардам берип атыпсыздар Адилет байкеге. Сиздерден да Алла разы болсун. Мына сиздер жардам берип интернетке чыгарбаганда биз деле билбей калбак экенбиз. Себепчи болбой калбак экенбиз да. Алла разы болсун сиздерге да, урматтуу мекендештерим. Буюрса баары жакшы болот. Баары жакшы болот Адилет, эч камсанабы, баары сонун болот. Сонун болот буюрса. Кудайыбыз бар болду, Кудайга ишен болду. Эл журтка ишен. Кыргыз элим бар, буюрса баары жакшы болот. Ушуну менен видеобуздагы урматтуу мекендештер, ушуну менен буюрса биз дагы колдон келишинче жардамыбызды табабыз. Сиздер дагы бөлүшүп, таратып, лайктан басып кое бересиздер. Ийгилик, оомат тугандар. Буюрса, мынакей бүтүшүндө келип көрсөтүп беребиз.